Былтыры август айында 1 200 000 сом акча төккөнбүз. Ошону бергенбиз, төккөн, квитанциясы турат. Жарымы мэрия төлөйт деди эле. Ооба, төлөйт. Эми центрде болгон жерди тротуары менен жакшына кылып чыгарып Кудай берсе кааласа. экен, бала чакабыз урунду болбосо экен деп, бул эл өзү арыз жазган. Ата, ошо келдим, ата. Арыз жазган, ол Ошого арыз бир келдим. жылдан бери карала элек. Түшүндүм, ата, мен. Вот атайын келдим ошого. Ошого келдим атайын. Так, могуларды 2-8 болуш керекпи? Все. Так, эмени Газды кандай кылабыз? Газ жылдырабыз, ата. Жылдырабыз, ооба, жылдырабыз. Так, значит, бул жерде эме экен, а? 2-8 көч. 2-8, биягы 2,5дан тегерек. Ооба, жылдырбасаңыз болбойт, ооба. Ооба. Жок. Өкмөткө ишеничибиз. Ооба, нары жака 2-8 жылышыңыз керек экен. Ооба, 2-8 жыласыз, ооба. Каршылык жок. А, всё, болду. Ушуну текши чечип берсеңиз. Болду. Таштан колду. Мына, рахмат, ооба. Мына, көрдүңүзбү муну? Ишиңизге ийгилик. Рахмат, ооба. Убагында ошибка кетирген. Ооба. Эч ким контроль кылган эмес. Рахмат, Ошон ооба. үчүн бизде эч кандай немебиз жок. Претензия жок бизге, болду. Претензия эми ушу мынабы дамкобуз айткандай, ушу мынабы жолду ошо кошуп. Тротуарды. Ооба, болду, рахмат. Так, могул жерден эл макул болуп атат бузган өздөрү, мынакей. Тиги аксакал айтты, маселе жок деди. Значит, бияка эмес, канча узуну? Узуну 350 метр. Азыр 50-50 менен былтыркы жылы өткөн. Анан смета баардыгы тендер дагы өтүп, бирок жолду, тротуарды ачпасаңар. Ооба, туура. Так, жеке. Неме, кечеги баягы үй салып алды дедим го, үчүнчү ошол жерге көтөрбөйлү, бул жерди снос кылып бүттү. Ооба. Жок, мына до конца көрүп коелу. Жеке, мына көчөнү. Мына көчө 1 200 000 төккөн экен. Туурабы? Калганын эме киргиз. И Тротуарын киргиз. Булар немеге мапка төккөн Абдымомунга. Бизге азыр только жол эле да, тротуар жок. Тротуары жок. Жол бар. Жолго эле Жол эле 50 только. Жок, тротуарын биз кылабыз. Тротуарын биз кылабыз, жасайбыз. Так, 2-2. Так, мону эми, аксакал, орозо бүтсүн эми. Айт бүтсүн, айттан кийин, Кудай кааласа. Туурабы? Эми азыр элди ызылдатпайчы. Эл почти ыраазы эле болуп калыптыр. Азыр ага чейин эл өзү секин буза берсин. Ооба, эл буза берсин, буза берсин. Арыз жазышкан өзү. Ооба. Бул жерде менин фамилиям дагы жок. Ооба. Бул көчө чоң трасса болуп калат экен, а? Так, болду, түшүндүм. Бул жерде, значит, расширение экен, а? Так, кана жана эже? Эже, батайын. Кана, эже, каяга барабыз? Эки, үчүнчү көчө. Я, кайтабызбы? Ай. Так, эмени, Мирадович, тиги эме боюнча сиз группага жазып коюңчу, мэрдин тапшырмасы депчи. Азыр эмес, бир аз туруп. МАПтарга баардыгы, тогуз МАПка жанагы протокольный поручениялер боюнча, снос боюнча эмне жумуш аткарылган жок деп, эмесе, кому техника, кому что-то керек боло турган болсо, берип бүтүрөлү, макулбу? Обращайтесь, да? Ооба. Мына ушул жердин тротуарын айттым да мен кечээ. Сиз айттыңызбы, эже? Ким айтты? Эй, мына. Мону сөзсүз тротуар керек. Аты көрдүңбү? Атайын мына элди бузуп алдырдык, ушул ойдон калтырып койсок, эртең сөз кылат. Ушуну айтып атабы? А, мына. Мына, көрдүңүзбү, мына? Уже ачып даяр болуп калды. Эки бетинен бул мына жол урдалган. А, Баягы мен айткан, билесиң, мына жер баягы. Ооба. Алдырды. Контейнер алыныптыр. Мына, көрдүңүзбү, канча кадамдагын эле архитектор. Мына 5 метр. Көп бул атайын жылдырдык да ушуну. Неме, жеке бир группаны таштаган, түшүндүңбү? Жолдун расширение менен. Ооба, расширение менен кетет, ооба. Жол расширение менен. Ооба, расширение менен кетет. Так. Бул жер контейнер алыныптыр, а? Алынды. Так, азыр каяка барабыз? Азыр мына баягы. Мына 34 көчөнү расширение, сносту айттан кийин. Айттан кийин сразу келип баштайсыңар, макулбу? Айтка чейин тийбегиле, орозо бүтсүн. 3 күн, 4 күн убакыт калды. Олар алыныш керек экен, эже, а? Мына тосмолорун алдыргыла, караң мына. Эже, мына караң, бу алынбаптыр эчтеме, жүрүң. А? Мага карабайт. Кимге карайт? Булардын баарына эскертүү берилди. А эмне албай атасыңар? Кара. Орозодон кийин алабыз. Жок, кашаладын орозого чейин ала бербейби? Мына караң, могулар ала бербейби? Тосмолорун алсын, тетиги козыректорун алсын. Аны алып келет, Я. секин алып келет. Орозодон кийин секин алмакчы. Мына караңыз, могуну алсын, мына козырёгу, могу козырёкторду алсын, тети козырёкторун алсын, түшүндүңүзбү? До конца берилген бескерпи. Көчө менен эле чыга берсек болот, чечип. Болобу? Мына козырёгун алдырыңыздар, мына козырёкту алдырыңыздар. Плитаны өткөндө айттым эле, ошол бойдон турат го. Мап. Тети плиталарды. Могуларды алдыргыла, кара. Ооба, үйүнүн ичине койсун. Салам алейкум. Иш илгери болсун. Кандай, жакшымы? Ийгилик. Рахмат. Аманчылыкта. Рахмат. Рахмат. Спортсмен экен. Мен ушундай болот. Сиз ушинтип калсаңыз, а? Карап туруп. Мына үй, мына ушул узун көчө да. Экен. Ошол. Ооба. Мына үйдү караңыз. Ушуга түз чыгып кетиш керек, түз чыга. Бул азырмы чоң жол, а? Нар жака өтөбүз, Мына нар жака. Мына Ош ноокат, а? Ооба, кечеги айтып аткан. Ооба. Так, жол бекен экен планда? Планда жол каралган. Я. Так, кана, кайсы көчө? Чалы. Бул госактысы жок да, мыйзам курулганбы? Булар айтып атышат, биз госакты алганбыз деп, бирок көрсөтө алышпады. Кана эме, кадастр. Өткөн да бизге. Иә. Апарып көрөм бүгүн. Ооба. Все, мыйзамсыз болсо алабыз. Тактап берсеңиз, бүгүн жөн берем. Ооба. Саат 10го чейин эле. Все, мыйзамсыз болсо алабыз. Мыйзамсыз да чоң, иә. Дан бери эме кылабыз. Все, болду, түшүндүм мен. Алабыз, жеке, алабыз. Жок, жолго салыптыр да бул. Проект боюнча, генплан боюнча жол бар экен. Я. Жакында эле салынды, мурда мындай эле жөн эле. Бир адамдын кызыкчылыгы да, бүт салынып турат. Мына бар. Ошондо бизге канча эме, архитектор? Канча жолдун ширинасы? Жолдун ширинасы 20 метр. 20 метр болгондо ошо. Я. 20 метрлик ширинасы, 20 метрлик жол. До конца чыгып кетиш керек бияка чейин. Ай. Көчө. Бул да кирип калат да. Ооба, могу да кирет экен. Бунун части кирип калат. Ооба. Ай. Все, давайте документ проверим. Я. Элге да оңой да. Элге оңой болот. Биякта мынантип отурбай. Туура. Жолго туура. Мына аябай көп А. үчүнчү көчө. Стратегический керек жол. Ооба, стратегический жол. Ооба. Бул да тегиз, жакшы. Болду. Алабыз, алабыз, алабыз. Тем более генпланда жол болсо, мына көрүнүп тур. Карап бересиңби мында? Мейде сностор болуп тур го эме. Я. Мыналы гана калды. Булардын кичине бузду. Сиздики бул участок, ооба. Жалгыз Буздурбайсызбы? эне да. Ай. Анан кийин өзү иш жумуштан кийин эметип атат. Тездеткиле, эртең Калгандары асфальт башташ керек. Эме кылып. Мына чыгып кетиптир, мына бери жак. Кара, мына линиянын опора нар жагында туруш керек да. Мына жактагы экинчи ак тилек деп коебуз. Эме, архитектор. Бул жагын карап чыгабыз. Жок, мына кара, мына стол нар жагында болуш керек. Ар жагында болуш керек. Сразу ушундай бергиле, сразу Карап кетебиз. Тротуарын бүтүрүп коелук бир жол, биротоло. Центральный көчө. Ооба. Тротуар болсо, баары ушакта. Все, азыр мына как раз этиги тротуар менен бир жол бүтүп калат да, могу мененчи. Ошо менен. Азыр баягы үч көпүрө түшүп атканга 10 метр эмелер көбөйөт. Так, мына көрдүңүзбү? Мына үйдүн створу мына. Ооба. Мына. Почти 5 метр чыгышыптыр. Ай, ооба, хотя бы мунуга чейин алдырыңыз мына. Көрдүңүзбү? Хотя бы 3 мына. Эй, мына тумбага чейин. Ошону как раз тротуарга жол ачылып калат. Карап жазып бергиле бүгүн. Заодно могу эме менен, асфальт менен тротуар да бүтүп кетсин, макулбу? Могу до конца карап бергиле. Ол көрдүңүз, баары чыккан мына. Мына жолу Мамытовдун парк иши. Я. Мына жолу Ушул Мамытовдун. 2012-жылдан бери ушу боюнча турат да же. Быйыл ушуга эстелик Эмеге? коюп, Минкульт иштере карап. Ай. Жолу Мамытов бюстун коюп. Ооба. Жок, муну ачып, Бир эле кылыш керек да. Жок, эл кирип отурбайбы жерге, ачпай койсузбу я? Анау эмел бар деп эле болбойт. Скамейка коюлган эмес, ошол эгилген боюнча жакшынакай турат. Так. Чөбүн ооруп алат. Аябай жакшы парковка. Эмени, так, эме кана, акыл. Акыл. Акыл, могуну айтам, кара, сонун парк экен. Ооба. Ушу мындай элдер чыгып дем ала турган кылып койбойлукпу? Давайте освещение, скамейка, аркы берки тротуар кылып эметели, бир проект иштеп бергиле. Эме, Азамат Каныбекович. Отам, эй. Проект иштеп бергиле, быйыл ачып коелу, как раз 100 жылдыкка сонун болуп калат. Бираз ушу дарактар чоңойсо ачылат деп күтүп аткан да. Ооба. Момент келди. Все, давай ачайлы, сонун кылып, сквер кылып берели, эме кылып, аллея кылып, элдер парк кылып. Ооба, эл дем алганга, караң, ооба, даяр экен. Быйыл, кудай кааласа, Ак Тилекке төрт көпүрө, төртүн асфальт, могуну ачып койсок, вообще шикарный болуп калат. Болду, могу жерди, кудай кааласа, парк кылабыз, даяр экен да. Так, бул жер эмеге карайт, Абдымомун, сагабы? Сен ушуну мага бат баттан келип тургун, түшүндүңбү? Бат баттан келип тургун мага, эмне болуп атат депчи, түшүндүңбү? Батыраак ушуну бүтүрүп ишке салайлык быйылчы. Көпүрө ушул жерде. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Кандай, жакшысызбы? Кандай, салам алейкум, кандай, жакшысызбы? Жигиттер, молодец. Бала чака тынчпы, кыйналбай атасыздарбы? Кудай кааласа, мына паркты да быйыл ачабыз. Болду. Паркты ачып, тротуарларын жасап, освещенияларын жасап, скамейкаларды коюп, сонун кылып ачып коебуз быйыл. А то сонун парк, но малга жайыт кылып коюпсуңар. Чөбүн сатып алат да, зелень. Бул жерде Мал деле биринчиден мал кирбейт. Анан бул жерди караганда суу только ал жака карап, бул жака суу жок, караңыз. Бою да өспөй калат. Карайбыз, кудай кааласа, быйыл. Анан ишиңиздерге ийгилик болсун. Рахмат чоң. Жакшы. Албай. Рахмат. Асфальт болот да. Ооба, кудай кааласа, тротуар менен болот. Hadi көрүп коелу. Эртең эме, жол ачылып калса, могулар да койдурбаш керек эменчи, грузовойлордучу. Могу жылда. Булар до концага чейин уже Ооба. ошол ограждение кылып болушту. Мурда ой илешкен эле. Илинип турчу. Эки үч үй бирге, баары ограждениясын бирдей кылып болушту. Сонун кылып коюптур, карачы. Основаниясы куюлуп турачы. Мындай бийигирээк көтөрүлдү. Ооба. Эй. Ну все, ооба. Көтөрөбүз 2-3 метрдейчи. Ооба. Анан плиталар даяр. Плита даяр, а? Заказ берип койгон. Все. Кудай кааласа, быйыл беш көчө бул жерде, же төртпү? Так, кайсы кайсы? 5, 10, 11, 15. Төрт көчөнү быйыл бүтүрүшүбүз керек да. Кайсы эмеге бүтүрө алабыз? Жол менен кошулуп, тротуар менен. Где-то бир 2 айдын ичинде. 2 ай. Апрель, май, 1-июнда, кудай кааласа. Сизчи, Азамат Каныбекович, наркы көчөнү келдик го. Кайсы көчө ошол? Жол Мамытова? А? Улан Жорой. Улан Жороев көчөнү бир жылга эметип берсеңиз, тротуарын биротоло басып кетели. А? Бүгүн аныштап. Ооба. Все. Могу паркты быйыл ачышыбыз керек. Ооба, сөзсүз жакшы болот. Бул жакта элдер основном салкында баары ушул жака басат. Анан өзү бул жакта жок. Наркы жак ачылган, бул жак ачылбай калган өзүчө. Ооба, түшүндүм. Ачылып калган болсо, элдин баары жайында салкын кылгандай эле. Мен түшүндүм. Мына жылдыртабыз. Мына заборду айтып атасызбы? Ооба, жылдыртабыз муну. Ооба, жолубуз эмне болду мына? Жолду качан ачабыз? Жолду мына лотоктор аябай завод аз берип атат да. Лотоктор канап калып атат. Жок, мына жол бар да биякта. А, бияка? Ооба. Я. Мына техника бар ушул жерде экен го. Абдымомун. Я. Так, могу эле жол. Все, могуну ачыш керек да, мынаны алыш керек да. Мына могуну алып туруп жолду ачып коюш керек эми. Өткөндө бузба койду эле, мен келип өзү бузганбыз. Заборлорду полностью. Анан мынасын алабыз деди. Өздөрү бузуп атышат. Өздөрү бузуп атышат деп, мыналар алабыз. Качан алат? Билбейм, мына үстүндө эмеси бар эле го, зданиясы. Ооба, магазин бар болчу. Кенч деген магазин бар болчу бул жерде. Ошону. Все, сиз на контроль возьмите тогда. Бүтүрүңүз. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Коюлган тапшырмалар боюнча өзүңөр внимательно иштегиле. Основной эле снос иштер экен, снос. Старыч, сиз, Дастан, сиз чогуу иштегиле карап. Андан кийин жеке сенин ишиң экен, а, тротуарларды и жанагы үй боюнча кадастр жана үйдүн документтерин. Эже, эме болсо, сиз деле барбайсызбы Кичипейилдикке? Кичипейилдикке барып, канчага алып келип каласыз документтерин? 10го даяктык. 10га анда экөөңүздөр барыңыздар, чогуу эле карайлык эменичи, документтерин. Эме боло турган болсо, выселение кылалык, түшүндүрөлүк. Эми генпланда жол болсо, ал незаконный строение да. Так, ал боюнча тапшырма коюлду. Сиз боюнча так, паркты айттым, паркты тезирээк эметип, эскизи.